Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр! Сиздер «Ылдам кабар» каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн Ош Чапалак базарына, Матиз унааларына келип калдык. Мына, бүгүн 28 март 2021 жыл. Ош Чапалак базарынын Матиз баалары боюнча сиздерге маалымат бермекчибиз. Бир катардан назар салып туруңуздар, бир катардан Матиз экилерден баштап көрсөтө берели. Бул 2006 экен, Өзбекстан, 0555 менен 54 50 40 деген номерларына чала бересиздер. Мунун пулу канча экен, таксыр, пулу канча экен мунун? 140. 140. Бар. Коробка механика экен, а? Механика. Өзбекстан, 191 000 пробеги менен көрүп атасыздар. Алдыңкы айнектерди, стеклоподъемниктери аркасындагы ачып, бир сериядан көрсөтүп коелу. Мына, сүйлөшө бересиздер, азыркы мен айткан номерларга байланыша бересиздер. Балким, баасы туура келсе, дал ушул унаа сиздердики болуп калышы мүмкүн. Мына, эмне экен? Бул жерде Матиз 3 турат. Бул жака өтөйлү, кең жакка өтүп кетели. Так, бул жерде катуу болуп атат окшойт. Мына, пулу канча экен, пулу бунун? 150 000, 08 объем, 2011 экен, 08 объем, 0705 менен 94 70 70, ушул номерлар. 06174 деген номердагы көрүп атасыздарбы? Мына, российский сизден бака, таксыр, пулу канча экен мунун? Колго тийиши 100 000 сом. Жакшы. Матиз бир, а бул же экиби? А, Матиз эки экен бул, простой комплектация. Колго тийиши 100 деди, көрдүңүздөр, уктуңуздар. Пробег 171 000 экен. Так, 0552 менен 63 63 54 деген номерларга байланышасыздар. Мына, ушундай чирик бар экен кичине. Бул 2003 экен. Пулу канча экен бул? 0779 менен 95 97 95 деген номерлар. Бунун пулу канча экен, ака? 160 деп атабыз. Бул Кореябы же эмне бул? Прибалтика. Прибалтикабы? 144 000 экен, а пробеги менен. Жакшы, көк түстө көрүп атасыздар, Матиз эки. Пулу канча экен, пулу, ака? Автомат, 250, молочный цвет, Корея, көрүп атасыздар. 0553 менен 69 18 92, 2004 жылкы. Мына, ушундай. Базар канча кылып атат, ака? Базар канча кылып атат? Эми келдик азыр. Канча сурады? Өткөндө түштүңүзбү? Жок. Эми эле түштүңүзбү? Вариант жолдор барбы, ака? Жокпу? Жакшы, вариант жолдор жок экен. А бул жакта Матиз бирлер турат, мына Матиз үч. Таксыр, сизденби? Канча экен мунун пулу? 180 000. 180 000, а? 2012 турбайбы бул? Өзбекстандын. 709 менен 89 52 98 деген номерларга байланышасыздар. Простой салон. 134 000 пробеги менен. Баа болду, ака, базарда? Эми болду атат. Канча кылып атат? Канча сурап атышат? Базарга энди түштүк. Эми эле түштүңүздөр, э? Жакшы. Бул жерде Матиз 3, 2005 экен, 220 000 сом деп турат. 0559 менен 80 88 08, ушул номерлар. Байланыша бересиздер. Коробка механика. Кожаный салон. Бул канча километр жүргөн, ака? Пробеги. Билбедиңизби? Базар канча кылып атат, ака? Кайсы канал? Ылдам кабар. Эми келдим. Эми келдиңизби? Жакшы. Азыр Матиздер болуп атат, жалаңчы коет э. Бул жерде бунун ээси жок экен, бул дагы Корея экен эле. Мында Матиз бир турат. Пул канча экен, таксыр? 115 000. 2001, серебристый. 0550 02 75 07. Прибалтикабы? Жакшы, Прибалтика экен. Салондорду көрүп атасыздар. 80 000 пробеги менен. Мына родной го пробег, а? Жакшы, аз жүргөн экен да. Сыялары, чехолдор аталган, көрүп атасыздар. Абал жакшы. Вариант жолдор бар ака, жакшы унаа чыкса. А? Жакшы. Сүйлөшүп көрөбүз. Чалып көрөсүздөр, азыркы мен айткан номерларга байланышасыздар, аласыздар. Бул жакка өтөйлү. Бул жерде Матиз 2 Корея турат. Бунун пулу канча экен, ака? 200. Салондон баштайын. Коробка автомат экен. Кожаный салон. Көрүп атасыздар, салон жылтырайт. 2004, 77 менен 29 10 10 деген номерларга байланыша бересиздер. Мына ушундай. Бунун пулу канча экен, таксыр? Корея бул дагы, а? 2005 экен. 755 менен 12 34 54. Баасын уктуңуздар. Коробка механика. Пробег 254 000 жүргөн. Сыялар, чехолдор дагы кадалыптыр. Алдыңкы айнектери, стеклоподъемниктери. Иштейт экен бар, ака? Иштейт экен эми баары. Үстүндө да эмелер бар экен. Көрүп атасыздарбы? Сүйлөшөсүздөр мында. Мында Матиз 3 турат. Мында Матиз 2 турат. Мына кимден экен, акалар? Сиздерден ба? Телефон номерлары 709 менен 84 38 74. 2003 экен бул. Состояние орточо. Кичине кеткен бирок. Чалып көрө бересиздер. Бул жерде кызыл түстө Матиз 3 турат. Бунун пулу канча экен, таксыр, бунун? 280 000 deyapmiz, aka. 280 000, автоматпы? Автомат. Автомат экен, а? Жакшы. 2007. 0550 менен 42 27 37 деген номерларга чала бересиздер. Матиз 3. Бунун пулу канча экен, аба? 80 атабы. 80, 98-жылкы экен, а бул, а? 0550 менен 46 86 88 деген номерларга чаласыздар. 60ка сурап атат абам. 60ка бербей атат экен. Салондор бир катар көрүп коюңуздар. 60ка сурап атат, 60ка. Жакшы сурадым дейт. Мына ушундай. Бул жерде дагы Матиз бир бар экен. 98 0750 75 менен 24 10 03 деген номерлар экен. Бунун пулу канча экен, укам? 100 иштешебиз да. 100. Боло турганыбы? 100 000. Көрүп атасыздар. Күмүш түсү, сыртында гана кичине косметика иштери бар. 100 000. Эми свежийлерин өтөлүчү кичине. Мынанын пулу канча экен, ака? 185. Корея бул, а? 121 000. Пробег менен. Россиябы? Европейский. А, европейский. Телефон номерлары жок пока. Баасын уктуңуздар. Бул жерде да. А бунун пулу канча экен, ака? 185. 185. Өзбекстан, 128 000 пробеги менен. Салонду көрдүңүздөр тазалыгын. Гидравлика есть дейт. 755 менен 95 02 10. Мына ушул номерлери, 2007. Сүйлөшөсүздөр. Ол үч канча экен, Матиз үч? Сизден бака? Пулу канча экен, пулу, таксыр? Телефон номерларын көрсөтүп кое берейин. 220 менен 60 60 61, 2008, жакшы абалда. Механика экен. Пробег 180 000. Пулу канча экен, ака, бунун? 180. 700 менен 16 39 90 деген номерларга чаласыздар. 2006 экен. Ютуб каналга. Ылдам кабар. Мына жаман көзгө жагымдуу көрүнүп турат. Бул 300 000 дейт. Телефон номерлары 558 менен 07 00 08 деген номерлар экен, 2007 экен. Салон жабык, коробка автомат экен. Сиздерден баба бул? Артын тартып коелу. Мына ушундай. Бул жака өтөлүчү. Бул жакта да кореялар туруп калчу. Бул жерде Матиз бир турат, мунун ээси жок экен. Анатик кола болуп атат. 40 000ди санап атат, 40 000ди. Мунун пулу канча? Ака, пулу канча экен, пулу? Пулу? Болду, болду, болду. Пулун билип алайлы. Пулу кызык болот, пулун айтып кое бериң, ака. Пулу 150 000 сом. 150 000, э? 120 ала турган Матиз. Көрүп атасыздар. Мында серебристый 2005, 08 объем турат. Телефон номерлары 227 менен 21 20 21. Бунун пулу канча экен? 80 деп атабыз. Корея бул? Корея. Корея 180, а? Салон жакшы экен. Көрүп атасыздар. Пробег канча болуп калды? 157 000, а? 157 000. Стеклоподъемниктер төрт тешиктики тең, көрүп атасыздар. Күмүш түстүү Матиз эки унаасы. Абалы жакшы. Сиз атыңыздабы? Пулу канча экен, аба, бунун? 150 кеми бар. 150 кеми бар. 2007, Өзбекстан. 74 менен 27 82 89 11 экен. Ылдыйкы номерларга деле байланыша бересиздер. Канча болду ака бул? 170 кеми барбы? 170 кеми бар дейт го. Өзбекстан. 218 000 экен, ака, пробег, а? Ылдам кабар, ака. Сиз дагыбы? Салам жолдоп коюң бүт Кыргызстанга. Машина алмакчы машина. Машина алып атасызбы? Жактуу сизге? Ылдам кабар. Мына Матиз бир канча экен, кызыл түстө? Мунун ээси бар экен, а? 98 экен жылы. Телефон номерларын көрдүңүздөр. Чала бересиздер. Механика экен. Ээси жок экен бирокчу. Алло, ассаламу алейкум.